Ихлас сүрөсүн 200 жолу окусаң, 50 жылдык күнөөнүң кечирилет деп көп имамдардан угам. Кененирээк түшүндүрүп бериңизчи. Ихлас сүрөсүнүн фазилети өтө улуу. Сахий хадистерде келет. Ихлас сүрөсү Курандын үчтөн бир бөлүгүн кармайт. Соопкочу. Үч жолу окусаңыз Ихлас сүрөсүн, Курандын башынан аягына чейин хатым кылгандын сообун аласыз. Ихлас сүрөнүкү. Имам Тирмизиде, Байхакийде, Абу Яла, Анас разиаллаху анхудан келет хадис. Имам Тирмизи жана Байхакийде. Пайгамбарыбыз айткан: ким 200 жолу Ихлас сүрөсүн окуса, 200 жолу Ихлас сүрөсүн окуса, Жараткан Алла субханаху таала 50 жылдык күнөөсүн кечирет деген. 1500 сооп жазылат деген. Бир шарты менен: карыздар болбосо, мойнунда карызы болбосо. Албетте, буну заиф хадис деп келген, бирок заиф хадистер, туугандар, фазаил амал, амалдын фазилеттерине иштетилет. Имам Тирмизи жөн эле алып келип койгон жок муну. Ошон үчүн ахкам, өкүмдөрдө заиф хадистерди иштетпейт, а бирок фазаилдерде, альхамдулилля, иштетилет. Ошон үчүн буга амал кылсаңыз болот. Имам Тирмизи алып келип атат, имам Байхаки алып келип атат, башка хадистерде дагы келет, туугандар, риваят кылган. Макулбу? Кээ бирлеринде, мисалы, мына жерде 200 болуп атат, 100 жолу окуса деп келет, 200 жылдык кичинекей күнөөлөр кечирилет деп башка риваяттарда дагы. А бирок азыр сиз айтып аткан 50 жылдык күнөө кечирилет дегени бул Тирмизийдин жана Байхакийдин риваятында. Макулбу? 1500 сооп жазылат, 50 жылдык күнөө кечирилет, карызы болбосо.